Саламатсыңарбы урматтуу балдар. Жаналуу уулу Абдрахман атындагы орто мектебинин тарых, адам жана коом мугалими Нургазы уулу Ильич. Урматтуу балдар, бүгүндөн баштап дүйнө тарыхынын 2-семестрин баштайбыз. Сабактарга активдүү катышып, дептериңерге конспектилеп жана кайтарым байланышка чыгып тургула. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Борбордук жана Орто Азия орто кылымдарда. Сабактын планы: Борбордук жана Орто Азияны мекендеген элдер, Түрк кагандыгы, Хорезм мамлекети, Борбордук жана Орто Азияны Чыңгыз хандын басып алышы, Аксак Темирдин мамлекети. Борбордук жана Орто Азияны мекендеген элдер. Орто Азия жана Түштүк Сибирь аймагында биздин заманга чейин 2 жана 1 миңжылдыктарда неолиттик, энеолиттик мезгилде эле байыркы элдер жашаган. Биздин заманга чейинки 1 миңжылдыкта Борбордук жана Орто Азияда түрк тилдүү көчмөн уурулар, сактар жана массагеттер мекендеген. Массагеттер менен кармашта Пес падышасы Кир биринчи каза болгон. Азыркы Кыргызстан, Казакстан, Алтайда көчмөн уурулар жашаган. Александр Македонский каза болгондон кийин анын дөөлөттүү мамлекетинин ордуна көптөгөн майда мамлекеттер пайда болгон. Орто Азияда Бактрия мамлекети, Парфия мамлекети пайда болгон. Орто Азия аркылуу Кытай менен батыш өлкөлөрүн бириктирген Улуу жибек жолу пайда болгон. Улуу жибек жолунун ачылышы менен Борбордук жана Орто Азиялык көптөгөн мамлекеттер соода сатыгын кеңейтишкен жана көптөгөн шаар мамлекеттер пайда болгон. Алар Кашкар аймагында, Фергана өрөөнүндө, Хорезм жергесинде пайда болгон. Кушан падышалыгы. Орто Азияда алгачкы мамлекет Кушан падышалыгы болгон. Ал Түндүк Индияны, Афганистанды жана Орто Азиянын бир аз аймагын камтыган. Кол өнөрчүлүк, соода сатык өнүгүп, шаарлар пайда болгон. Буддалык темадагы рельеф жана скульптура өнүккөн. Башкача айтканда, Гандхар стили өнүккөн. Хорезм Кушан падышалыгынын курамында болгон. Падышалык кулагандан кийин Хорезм өз алдынча өнүккөн. Биздин замандын 1 миңжылдыгынын ортосунда бир нече уурулардын ирандыктар, тохарлар, аварлар, ашина хундар, өгүз телелер аралашуусунун натыйжасында Жунгария жергесинде жана Монголиянын түндүк батышында түрктөр пайда болуп, өз ээлигин кеңейте баштаган. 551-жылы Түрк кагандыгы түзүлгөн. 6-кылымдын ортосунда түрктөр Уралга жана Волга боюна жетишкен. Сасани Иран менен согушкан, бара-бара Орто Азиянын батыш тарабына олтурукташкан. Орто Азиянын түштүгүндөгү Иран тилдүү элдердин көпчүлүгү араб халифинин составына кирип, исламдаштырылган. 9-кылымда араб халифатынын Самани эмирлиги түзүлүп, борбору Бухара болгон. Самани эмирлигине Самарканд, Бухара, Кожент, Хорезм, Хорасан шаарлары кирген. Алар Индия, Кытай, Киев Русу өлкөлөрү менен соода жүргүзгөн. Расмий тил араб тили болгон. 11-кылымда Самани эмирлиги кулаган. Хорезм мамлекети. Хорезм мамлекети 11-13 кылымдарда жашаган. Борбору Үргөнч шаары болгон. Үргөнч шаары эң ири соода сатык жана маданий борбор эле. Үргөнчтө Даңазалуу Ибн Сина, Бируни жашаган. 13-кылымда Бухара, Самарканд, Герат, Хорезм шахтарга баш ийген. Хорезм мамлекети Чыңгыз хандын чапкынынан кулаган. 13-кылымдын башында Чыңгыз хандын атчан аскерлери Орто Азияга басып кирген. Хорезм шах Мухаммед бири чыгыш өкүмдары, экинчиси батыш өкүмдары катары бейкут соода жүргүзүү үчүн Чыңгыз ханга элчи жөнөткөн. Бирок товар жүктөлгөн моңгол соода керуенчилерди Хорезм шах өлтүрүүгө буйрук берет. Аны шылтоолоп монголдор Хорезмге басып кирип, андан ары Бухара, Самарканд, Герат, Үргөнч талкаланып, каршылык көрсөткөн Хорезм шахтын уулу Жалал-ад-Дин жеңилип набыт болот.
Ошентип Орто Азия Чыңгыз хандын Чагатай улусунун колуна өтөт. Чагатай мамлекети. Чагатай улусуна Мавреннахр жана Моголстан мамлекети кирген. Мавреннахр олтурукташкан, ислам динин туткан мамлекет болгон. Ал эми Моголстан мамлекети көчмөн калктан турган, Чыгыш Түркстан, Жети сууну камтыган. Аксак Темирдин же Амир Темирдин мамлекети. Мавреннахрды түрктөшүп кеткен Темир басып алып, Самаркандты Борбор деп жарыялаган. 1381-жылы Темир Харасанды басып алып, кийин Иранга, Алтын Ордого, Индияга чейин ийгиликтүү жогортулуу уюштурган. Аксак Темирдин зор империясы кеңейген, Самарканд гүлдөп өнүккөн. Амир Темир Византияга да өз элчисин жөнөткөн. Амир Темир Кытайга жогортууга барып каза болгон. Самарканд уулу Шахрухка, кийин Улукбекке тийген. Улукбектин башкаруусу. Улукбек чоң атасы Амир Темирден айырмаланып, математик жана астроном катары илимге берилген инсан болгон. Ал Самаркандтагы дүйнөлүк маанидеги обсерваторияны курдурган, өзү астрономиялык таблицаны түзгөн. Улукбек кутумчулар тарабынан өлтүрүлгөндөн кийин Самаркандтын таасири бошоңдогон. Бул мезгилде Орто Азияда перс-тажик жери Харасандын таасири күч алган. 15-кылымдын ортосунда бул жердеги Гератта белгилүү акын жана ойчул Алишер Наваи жашаган. Шейбани мамлекети. 15-16-кылымдарда Дешти Кыпчак талааларында жашаган кыпчактар жана өзбектерди баштап, Шейбани хан 507-жылдары бүт Орто Азияны басып алган. 1510-жылы Сефеви ханы Исмайыл менен кармашта каза болгон. Темирландын урпагы Бабур менен бийлик талашуу башталган. 1513-жылдан баштап өзбектер Мавреннахрга биротоло олтурукташкан. Соода-саттык, сугат иштери өнүккөн. Самарканд, Бухара шаарлары гүлдөп өнүгө баштаган. Шейбани хандыгынын урандыларына 3 хандык түзүлгөн. Бухара хандыгы, Хива хандыгы жана Кокон хандыгы. Азыркы Кыргызстан жана Казакстандын аймагындагы түрк-моңгол уурулары 15-кылымда негизинен Моголстандын аймагына топтолгон. Кыргыздар эл катары Теңиртоо аймактарында калыптанган. Жунгариялык ойроттор, калмактар чабышып турган. 16-кылымда жоокерчилик заманда кыргыздардын көпчүлүк бөлүгү Памир-Алай аймагына жер которуп келип, кийин Кокон хандыгынын курамына кирип калган. Казак хандыгы. Шейбани баштаган өзбектер түштүктөгү дыйканчылыкка ыңгайлуу аймакка жер которуп кеткенден кийин көп сандаган казактар азыркы Казакстандын аймагында жашап, Казак хандыгын түзүшкөн. Казак хандыгы улуу жүз, орто жүз жана кичүү жүз деп 3кө бөлүнгөн. Үйгө тапшырма үчүн суроолор. Орто кылымдар доорунда Борбордук жана Орто Азия чөлкөмүндө кайсы элдер мекендеген? Түрк кагандыгы кандай мамлекет эле? Ал эмне үчүн экиге бөлүнүп кеткен? Хорезм кандай мамлекет болгон? Ал кандайча кулаган? Борбордук жана Орто Азия чөлкөмүнө Чыңгыз хан баштаган моңгол баскынчыларынын чапкыны кандайча башталган? Аксак Темир деген ким жана ал кандай иштери үчүн тарыхта калган? Борбордук жана Орто Азия чөлкөмүндө кандай хандыктар орногон?